Эми биз дагы сабактар, буга чейинки сабактарыбыздын бири бул ийгилик жолунда тоскоол кылчу, убакыт жетишпей атса деген сабагы сөзсүз түрдө көрүп чыгыңыз. Өзгөчө сиз үйдө бала менен болсоңуз, өзгөчө сиз убактым жетишпей атат, кантип жетишсем болот? Мен иштейм да, убактым жок да мындай иштерге, бирок каалайт элем, убактым болсо иштейт элем десеңиз дагы бул сабакты сөзсүз түрдө көрүп чыгыңыз. Ошол сабактарда айтылып кеткен бир эки нерседен сиз менен бөлүшүп кетсек, бир эки сырлардан ийгилик бул эмне экен? Бул өзүбүз койгон максаттарыбызга жетүү экен. Эми атактуу ийгиликтүү адамдардын бири Альберт Грей мындай сөздү айткан экен: ийгиликке жете албаган адамдар өз убактын жагымдуу иштерге коротот, андыктан алар акыры жагымсыз натыйжага келишет экен. Бул мисалы үчүн интернеттеги ар кандай оюндар, интернетте ар кандай видеолорду көрүү, тамашоо жана башка развлечения, мындай кандай оюн зоок нерселерди көрүү, интернетте ар кандай фильм, сериалдарды, кинолорду көрүү, жана башка ошого окшогон ар кандай развлечениялер. Жана адабий китептерди окууда бул биз өнүгүү дейбиз, бирок бул биздин максатыбызга жетүүгө эч кандай тиешеси жок. Бул өзүбүздү өстүрүүгө, өнүктүрүүгө, философиялык жактан өсүүгө жардам берет. Бирок бул максатка жетүүгө эч кандай тиешеси жок экен. Ийгиликке жеткен же ийгилик жолунда бараткан адамдар өз убактын жагымдуу иштерге эмес, жагымдуу натыйжага жетүүгө коротушат экен. Демек, ийгиликке жеткен адамдар, же кетип аткан адамдар жагымдуу натыйжаларга көңүлүн бурат экен да, жагымдуу иштерге эмес, жагымдуу натыйжага жетиш үчүн аны үчүн өз убактысын жагымсыз иштерге коротушат дейт. Бирок жагымсыз иштерди көп жолу, көп убакыт бою жасап отуруп, аларды адатка айландырат. Анан бул жагымсыз иштерди жасап отуруп, алар өз ишинен ырахат ала баштайт. Өз ишинен ырахат ала баштаганда, анан акырындык менен натыйжа да келе баштайт экен. Мисалы үчүн мына биз арыктагыбыз келсе, же ден соолукту чыңдагыбыз келсе, биз чуркашыбыз керек болот. Чуркоо бул жагымсыз иш, башында. Аны булчуңдарды орутуш керек, чуркаш керек, ордуздан турушубуз керек, суукка карабай, ысык суукка карабай чуркашыбыз керек болот, Бул башында жагымсыз. Бирок чуркай берсек, бара-бара бизге жагымдуу боло баштайт жана адат боло баштайт. Анан биз ошол иштен ырахат ала баштайбыз. Бара-бара алгачкы натыйжаларды көрө баштайбыз. Же жеңилдик, ден соолуктан жеңилдиктерди көрө баштайбыз, жеңил дем алып, кыйла оңоло баштайт ден соолугубуз. Же болбосо арыктап 1-2 килограмм таштаган боло баштайбыз. Мисалы үчүн өзүнчө башкача питание, правильный питание деп коет. Туура тамактанууга өтүү. Бул да жагымсыз иш башында. Мен да өткөндө биринчи ай аябай кыйналгам. Кечке куурулган тамактарды жегим келип, майлуу тамактарды жегим келип, самсалар жегим келип кыйналгам. Бирок бара-бара ошолго өттүм, чыдап отуруп. Акырдык менен ошол питание, ошол тамактануудан ырахат ала баштадым. Ошол тамактануу мага жага баштады. Кийин майлуу куурулгандар жесем көңүлүм айланчу болду. Азырга чейин майонез жесем мен көңүлүм айланат. Мына туура тамактанууга өткөндө бул жагымсыз иш башында, бирок кийин жагымдуу боло баштайт. Кебек же клетчатканы жөөдө бул башында жагымсыз, кызыктай бир бөлтөк жегенде болосуң. Бирок бара-бара ошол нерсе жага баштайт. Телефон чалуулар. Интернетте көптөгөн адамдарга сообщение жөнөтүп, алардын жок деген сөзүн угуу, алардын ар кандай жагымсыз сөздөрүн угуу, бул дагы жагымсыз иш. Бирок аны жасай берсек, эртең адатка айландырып алат экенбиз да, биз телевизор көргөн ордуна же интернет чуккан ордуна биз ошол ишти көрүп аткан болобуз. Же бирөөдүн лентасын чукуп отургандан көрө биз жагымсыз иштер жасап аткан болобуз. Мен үчүн да мисалы үчүн видео жаздырып туруу бул башында жагымсыз иш эле. Бирок көптөгөн видеолор жаздырып, натыйжаларды көрө баштаган адамдар ошол пайдасын көрө баштаганда мага да бул жагымдуу иш боло баштады, адат боло баштады да. Мына ушинтип отуруп анан биз натыйжаларга жете баштайт экенбиз. Анан сонун сахнада чоң чектерди алып, элдин көзүнчө сүрөттөргө түшүп, мына биз ушундай ийгиликтерге жеттик деп көптөгөн адамдарга дагы биз ийгиликке жетүүгө сонун түрткү берип, өзүбүз дагы өзүнүн ушул иштеп койгонубузга аябай чоң ыраазы боло алат экенбиз. Бирок аны үчүн биз өз көңүлүбүздү, өз убактыбызды жагымсыз иштерге багыштабыз керек экен. Максатка жетүү үчүн тиешеси бар жагымсыз иштерди. Эми сиздин эмне үчүн убактыңыз бар? Ушул суроого жооп берип көрүңүз. Жагымдуу иштер менен алек болосузбу сиз? Телевизор, интернет, лента, инстаграм, сүрөт, бирөөлөрдүн сүрөттөрү жана башка. Же максатка жетүү үчүн убактылуу жагымсыз иштер менен алек болосузбу? Өзүңүздүн үстүңүздөн иштейсизби? Ар кандай сизди өнүктүрүүчү, сиздин ишиңиз боюнча сизди өстүрүүчү, ийгиликке жетүүгө жардам берүүчү ар кандай бизнес жөнүндө, реклама жөнүндө, психология жөнүндө, өзүңүздүн психологияңыз жөнүндө, максат коюу жана башка окшогон темалар, ийгилик жөнүндө темалардагы китептерди, видеолорду көрүүгө убактыңыз барбы? Өзүңүздүн үстүңүздөн иштеп отуруп, көптөгөн адамдарга интернеттен сообщениелерди жөнөтүп отуруп, я подумаю, есть ли гарантия, ар кандай жагымсыз суроолор, койчу мудуңду деген жагымсыз ойлуу пикирлерди, жок рахмат дегендерди угууга убактыңыз барбы? Бул жагымсыз иштер. Жана телефон чалуулар. Тынбай көптөгөн адамдарга телефон чалууларды жасап, аларга сунуш жасап, интернет аркылуу иштеңиз деп сунуш кылып, ар бир кишиге 1 мүнөт, 2 мүнөт убактыбызды бөлүп, суроолоруна жооп берип, ыңгайсыз суроолоруна жооп берип отуруп, эртең жагымдуу натыйжага жетүүгө ошого убактыңыз барбы сиздин? Же болбосо, жок мен убактым жок деп, жагымдуу иштер менен, жагымсыз натыйжага алып келчү иштер менен алек болгон убактыңыз барбы? Ошол суроого жооп берип көрүңүз. Азыркы учурда кандай? Эгерде азыркы учурда жагымдуу иштер менен алек болсоңуз, бирок убактыңыз жагымсыз иштерге, ийгиликке жетүүгө, ага жетүү үчүн иштөөгө убактыңыз жок болсо, анда могул
Омар Хайямдын сонун сөзү эсиңизде болсун. Пока вы ленитесь, другие делают, не стоит потом говорить о несправедливости жизни дейт. Эртең капа болбоңуз жашоого. Эртең Кудайга капа болбоңуз. Эртең жолдошуңузга же өзүңүзгө нааразы болбоңуз. Анын ордуна дайым эсиңизде болсун. Кимдир бирөө жасайт бул ишти. Кимдир бирөө жасап ийгиликке жетет. Ошондо сиз им повезло деген сөзүңүздү коюңуз. Сиз өзүңүздөн гана көрүңүз. Эми дагы бир суроолордун бири, максатка жетүү үчүн 1-2 жыл өмүрүңүздү багыштап койсоңуз кандай болот? Өз бизнесиңизди куруп алыш үчүн. 1 жыл учуу эле өтүп кетет, чыдап койсоңуз. Мына кече эле жакында 2012 тоскондой болдук элек, 13-жылды тоскондой болдук, 14-жылды тоскондой болдук. Мына азыр 2017-де келип калды мына. Бара-бара 1 жылдан 2018-де учуу өтүп кеткен болот. Эгерде сиз студент болсоңуз, азыр 1-чи курс болсоңуз, кече жакында эле 9-чы же 10-чу класста окуп аткандай болосуз. 5-чи курстун студенти болсоңуз, кече жакында эле 1-чи курс, 2-чи курс окуп аткандай болосуз. Бирок 3 жыл, 4 жыл учуу өтүп кеткен болот чынында. Эгерде сиз иштеп аткан болсоңуз, кече жакында эле жумушка киргендей сезесиз өзүңүздү. Же болбосо балдарыңыз бар болсо, кече жакында эле төлөгөн балдар эле, кече жакында эле кичинекей балдар эле, бирок уже мектепке барып калышты, же уже садикке барып калышты деп ойлонуп көрүңүз. Убакыт зуулдап учуу эле өтүп кете берет экен. 1 жыл жөн эле учуу өтүп кетет. Же ошол 1 жыл өмүрүңүздө сиз мурунку жумуштан келгенден кийинки сериал, кино, ушак жана башкаларга убактыңызды бөлүп өткөрө бересиз же 1 жыл өмүрүңүздү. Же болбосо мурунку эле ошол эле айлык берчү, ошол эле айлык түшчү ишиңизге коротуп өтөт экенсиз. Бирок ал жылыңыз учуу эле өтүп кетет. У людей нет терпения построить бизнес за 3 года, дейт, но есть терпение ходить на работу 30 лет, дейт, или 20 лет, но потом говорить и жаловаться, что мына пенсияга чыктым, мына 40-ка чыктым, мына 50-ге чыктым, мен кереги жокмун уже көп ишканаларга, жаштарды алгысы келет, себеби менин энергиям жок мурункудай деген жалыптарга баруу үчүн сиз даярсыз күндө жумушка барууга. Бирок өз бизнесиңизди куруп коюу үчүн сиз 1 жыл, 2 жыл же 3 жыл өмүрүңүздү багыштоого даяр эмес экенсиз. Мына биз бизнес куруп койдук, дагы бизнес курдук. Азыр мен 3-чүсүн куруп атам. 4-чүсүн курдум эле болбой калды. Бирок 4-чүсүн, 3-чүнү куруп алгандан кийин курам. Ошол бизнестерге убактым бар менин. Бирок жагымдуу иштерге убактым жок. Мен максат койгондон кийин аларга убактым жок болуп калды. Сиз дагы ошол жолго түшкөн даярсыз, даяр эмеспи? Даяр болсоңуз сизди ийгилик күтүп турат. Же болбосо моундай кошелек жок күтүп турат эгерде сиз даяр эмес болсоңуз. Келечекте мына канчалаган адамдар жумушка барып отуруп акыры эч нерсеге жетпеген пенсияга барып атышат. Же болбосо бизнес куруп коюңуз, недвижимость, коммерческий недвижимостьтарды алып коюңуз. Кийин иштебесеңиз да мына сизге 30 миң, 40 миң, 50 миң, 100 миң берчү пенсиялар. Мына жаш жигиттер жаш кезинде армияга барышат. Жаш, энергичный, көп амбициялар бар, көптөгөн нерселерге жетишкибиз келет. Бирок 1 жыл өмүрүбүздү биз мамлекеттин, элибиздин астында милдетке багыштайбыз. Багыштоого милдеттүүбүз, 1 жыл бою бош убактыбыз жок биз ал жерде. 1 жыл бою оюн зоок жок эч кандай. 1 жыл бою достор жок. Достор менен көрүшсөк 5-10 мүнөт, бирок алар менен кечке ойноп жүргөнгө убактыбыз жок. 1 жыл бою отуруш эч нерсе жок. 1 жыл бою интернет жок, 1 жыл бою сериал жок. 1 жыл бою бизде чуркаганга, физикалык нагрузкаларга, 1 жыл бою биз армиядагы, согуштагы керектүү тактикаларды үйрөнүүгө, арганда согуш боюнча сабактарды өтүүгө, үйрөнүүгө жана армиялык дисциплинага көнүүгө. 1 жыл бою асфальтта туруп маршировка, эртеден кечке асфальтта туруп маршировкага убактыбыз бар. 1 жыл бою кечке аргандай восточный единоборство деп коет, ошого убактыбыз бар. Бирок оюн зоого убактыбыз жок. Эмнеге? 1 жыл бою отмазкабыз да жок. Мен бош эмес элем, мен чарчадым, мен тажадым деген нерсе жок. 1 жыл бою биз дембил жөнүндө кыялданабыз. 1 жыл чыдап койсом, жылдын аягында мен дембил болом деп ошол жөнүндө кыялданабыз, ошого үмүттөнөбүз. Ошол үчүн биз 1 жыл чыдаганга даярбыз. Эптеп чыдап койсом, милдетимен кутулам деген үмүт менен барып өтүп келет экенбиз. 1 жыл бою мына энелер, кыздар, жаш кыз болуп туруп мына төрөп атасыңар, оор жүктү көтөрүп жүрөсүңөр кечке. Ташната жана башка көптөгөн проблемаларга даярсыңар. Эмнеге? Анткени 1 жылдан кийин төрөп алсаңыз, сиз күткөн сонун наристенин апасы болосуз, энеси болосуз. Ошону чоңойтосуз, өсүп чоңойтосуз. Бул өзүнчө жашоонун рахаты. Ошого сиз даярсыз. Эми сиз өз бизнесиңизди куруп коюш үчүн, эртең 30 миң, 40 миң өз жашооңузду өзгөртүш үчүн, 50 миң сом айлыкка чыгуу үчүн, неужели 1 жыл, 2 жыл өмүрүңүздү багыштап, кыйынчылыктардан өтүп, көптөгөн адамдарга сунуш кылып отуруп, көптөгөн адамдардан жок деген сөздү угуп отуруп, көптөгөн адамдардан ыңгайсыз сөздөрдү угуп отуруп, өтүп коюшка даяр эмессизби, неужели? Через год вы будете жалеть, что не начали сейчас, дейт. Мына 1 жылдан кийин жалеть эткиңиз келеби? Же 1 жылдан кийин өзүңүзгө ыраазы болуп, слава богу, что я построил этот бизнес. Слава богу, мен ушу бизнести куруп койгон экенмин, деп өзүңүзгө ыраазы болгуңуз келеби? 1 жыл учуу өтүп кетет. Андыктан өзүңүзгө ушул суроолорго жооп берген аракет кылыңыз. Сиздин жашооңуз сиздин колуңузда, сиздин чечимиңиз сиздин колуңузда. Бирок эртең кимдир бирөөлөр, тааныштарыңыздын арасында кимдир бирөөлөр ийгиликке жеткен болсо, жана Кириешкин окуясы эсиңиздеби? Кириешкин айтып берген эле. Ошого окшоп эртең өмүр бою аттең кылбаш үчүн же
2-3 жылдан кийин аттен кылып жүрбөш үчүн азыр туура чечим кабыл алганыңыз туура болот экен. Эми биздин кийинки сабактарыбызда көрүп кетиңиз, мына ийгилик жаратуу жолдору. Эмнеге кимдир бирөө ийгиликке жетти, кыйынчылыктарга карабай. Кимдир бирөө кыйынчылыктардын жолунда сынып калды. Ошогон көптөгөн суроолорго жооп алыш үчүн биздин кийинки видеобузду көрүңүз. Ийгилик жолунда сынып калбаш үчүн деген сабак ал башка сабак. Бул ийгилик жаратуу жолдору, эмнеден ийгилик жаралат экен. Ийгилик жөнүндө көрүп сүйлөшөт экенбиз да. Ошол жөнүндө видеобузду көрүп кетиңиз. Жана кийинки видеобуз бул менин автордук китебим негизинде жазылган Бай адамдардын сырлары аттуу сабагыбыз. Бул көптөгөн ийгиликке жеткен, Кыргызстандагы, чет өлкөдөгү көптөгөн ийгиликке жеткен өтө чоң бизнестердин ээлеринин билген сырларынан бөлүшүп кетет экенбиз. Аз да болсо алардын тажрыйбасын айтып берет экенбиз. Кыскача кичинекей китеп брошюрка китеби менен видео версиясын жасап койдум. Ошону көрүп чыксаңыз болот экен. Сиздин иштебей калсаңыз да акча түшүп турчу булагыңыз жөнүндө. Как раз өз бизнесиңизди куруп алып, иштебей калсаңыз да түшүп турчу булак куруп алсаңыз болот экен. Ошол жөнүндө көрүп сүйлөшөт экенбиз. Жана ошол бизнесмендердин ой жүгүртүүсү жөнүндө сүйлөшүп кетет экенбиз. Ушул эки сабагыбызды сөзсүз түрдө көрүп чыгыңыз.